Алдыдагы парламенттик шайлоолорго Мекенчил партиясы эч кандай катышпайт экен, бирок биз деген 7 жылдан бери бири бирибиз менен жакшы катташып, бир туугандай болуп калгандыктан, сизден мындан ары биздин Мекенчил деп уюм катары калыптануубузга уруксат берүүңүздү суранабыз. Мекенчил партиясын жергиликтүү шайлоолорго катышпайт деп чечтим, катыштырбайын деп. Анткени баягы кандайдыр бир катышкандан кийин баары бир кандайдыр бир деңгээлде жергиликтүү бийликтин башчылары иштей берет да. Айтпасаң дагы, кайра тескери айтып иштебе десең дагы, баягы иштей берет да. Ошон үчүн баягы мына ушул администрациялык ресурстар колдонулду деген баягы сөздөн алыс бололу деп, мурункулардын катасын кайталабайлы деп, ошон үчүн катышпайт деп чечтим. Парламенттик шайлоого дагы катыштырбайбыз. Мындан ары шайлоолор таза болот, мурункудай административдик ресурстар да колдонулбайт, сатып алуулар да болбойт. Мына бул шайлоону өзүңүздөр көрдүңүздөр. Эми жергиликтүү шайлоо дагы, анан Жогорку Кеңешке боло турган шайлоо дагы так ошондой таза өтөт. Бизде мамлекетте үч жолу төңкөрүш болду, үчөө тең ушул шайлоолордун кесепетинен келип чыккан. Ошондуктан бир тырмоошту кайра кайра баса бергенден алыс бололу. Ошондуктан мен өлкөнүн президенти катары баардык шайлоолорго, бир гана ушул депутаттардын шайлоолору эмес, мына кечээ жанагындай бир катуу ызы чуу болуп кетпедиби, молдолордун шайлоосу келип атат мына апрелде, баардыгын ушу таза, эл, көпчүлүк кимди кааласа, ошол келип, ошол шайланган жерге отурушун камсыз кылабыз. Бул мамлекеттин түздөн түз милдети болуш керек. Мындан ары шайлоолордон ызы чуу чыкпаш керек. Мына ушул максатта мен катыштырбайт деп чечтим. Ал эми ким болбосун шайланып келсе, биз ошо кыргыз жараны болсо, Кыргызстандын жараны болсо, атуулуу болсо, биз баардыгы менен иштешкенге даярбыз. Мына бүгүн деле иштешип атабыз, мындан ары деле иштешип кете беребиз, тил табышабыз. Анткени баардыгыбыз эле өзүбүздү мекенчил деп сезген Кыргызстандын жараныбыз. Оппозиция болобу, позициясы болобу, ошондой болот. Ал эми уюм катары катталып иштесеңиздер, ал өзүңүздөрдүн ишиңиздер. Мен уруксат берем, ага эч кандай каршылык жок. Чоң рахмат.